Ушул жылдын 10-нан 17 ноябрына чейин Кыргызстанда жүрөккө бекер операция жасоо кампаниясы өткөрүлөт. Бул тууралуу саламаттык сактоо министри Алымкадыр Бейшеналиев, Сауд Араб падышалыгынын Кыргызстандагы элчиси Ибрагим бин Ради Аль-Ради менен жолугушканда белгилүү болду. Бул акцияны өткөрүү үчүн Кыргызстанга 30 адистен турган топ келип, аз камсыз болгон үй-бүлөлөрдүн 100 жакын жардамга муктаж бейтаптарга жүрөккө бекер операция жасалары күтүлүүдө. Ошондой эле алар өздөрү менен кошо 500 000 долларды түзгөн каражатка стендтерди жана керектүү медициналык жабдууларды бекер алып келе тургандыгы айтылды. Деп айтылат билдирүүдө.